Бул видео жалпы ошол мигранттардын атынан болуп атат. Өтө көп биздин мекендештерибиздин суроо талабы. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Жогорку Кеңештин жалпы депутаттары. Сиздерден сураныч менен ушул кайрылууну кайрылып атабыз. Анткени билесиздер, азыркы учурда Россиядан Кыргызстанга российский номерлер менен кире албай жатат. Киргизбейт да. А мурда болсо кадимкидей эле ошол өзү айдап жүргөн машина менен Кыргызстанга барып, иштерин бүтүрүп, эс алып, айыл апа менен жолугуп, баргандар эс алып, беймарал кайра Россияга келе берет болчу. Азыркы учурда андай эмес. Российский номерлерди киргизбейт, билесиздер. Ушул нерсени бир кара берсеңиздер жакшы болот эле. Акырындап жыл аяктап, таксисттердин лимити дагы бүтүп баратат. Балким кээ бирөөлөрүнүн эчак эле лимити бүткөн чыгар. Бул учурда сиздерге Спутник таксопаркы жардамга келет. Сиздер бул таксопаркта официалдуу түрдө трудовой договор негизинде иштесеңиздер болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Миң уккандан көрө бир көргөн жакшы. Алдыдагы телефон номерлерге байлансаңыздар, баса бул таксопарк өзүбүздүн кыргыз мекендештерибиздики. Сыймык деген досубуз сыймыктануу менен сиздерге өзү кызмат кылат. Себеби мына билесиздер, Россияда өтө көп биздин мекендештерибиз, жигиттерибиз кадимки эле ушул мага окшоп такси тармагында иштейт. Ар кимдин өзүнүн баягы машиналары бар, российский номердеги. Алардын жок дегенде бирден, экиден, үчтөн балдары бар, семьясы бар. Ар бири өзүнүн семьясы менен ошол бөтөн жерде эмгектенип жүрөт да. Анан жаз келгенде, балким ошол кышта, кээ бирлери жаңы жылга ошол Кыргызстанда жаңы жыл тосуп келейин дейт. Кээ бирлери ошол жаз болгондо Кыргызстанга барып, ата-эне менен жолугуп келейин дейт, болбосо мыскылга барып эс алып келейин дейт. Кыскасы, бир ошол мигрант жылына бир жолу же эки жолу сөзсүз түрдө Кыргызстанга барып, ошол Кыргызстандан сагынычын таратып, үйдөгүлөр менен жолугуп келет да, семьясы менен. Экиден үчтөн семьясы болгон, баласы болгондо азыркы учурда алар ошол өзүнүн машинасы менен кире албайт да, киргизбейт да аларды. Алар айла жок ошол самолет менен Кыргызстанга учканы аргасыз болуп атат. Самолет менен билет алганда, мисалы үчүн 3, 4, 5 адамга, мисалы үчүн 3 баласы болсо, өзүнүн келинчеги болсо, өзү менен чогуу биргеликте учса, билеттин баасы кеминде бир адамга 20 000 болгондо 100 000 болуп кетет да. Азыркы учурда 20 000 да кымбат да. Кээде 25 000, кээде 35 000, 30 000 болуп кетет да. Ошондо 5 адамдын билети эле ушул 100 000 ашып кетет, барыш эле. Алар эми барып эс алгандан кийин кайра келиш керек да. Өтө кыйналып калат да. Ушул жагыны чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Лично мага дагы кайрылгандар көп болот да. Могул голос туксаңыздар. Просто сапар баягыда семейный адамдар көп го, биздикилерчи. 2ден 3дөн балдары бар. Ошолор билет алып самолет менен учканда өтө кымбат болуп атат го, азыр 100 000ден ашып кетип атат. Андан көрө машинасы менен барып келсе, ыңгайлуу, чөнтөгө дагы баягы бир нерсе калат эле да. Ошолор жылайчылар өтө көп экен да. Мен видеомдо деле комментарийлерин окусаң, мен өзүм деле 3 балам бар, машина менен жылда барып келчимин. Анан 3 кызым менен келинчекке билет алганда почти 120 000 болуп кетип атат да. Ошентип бирок кыйлап сылтап кетирдим. Бирок башкаларга жардам берип коеюн деген максатта чыгардым эле да. Анан жалгыз эч нерсе кыла албайт экенсиң. Просмотр деле аз болуп атабы же чоңдорго жетпей атабы, бул элдин каалоосу, элдин требованиясы да. Мурункудай эле машина менен спокойно кирип, эс алып кайра кетип калгыдай кылыпчы. Убактылуу кылып же 2 айга 3 айга ачып койсо деле элге өтө жардам болмок да. Ошол ой максатта чыгаргам. Анан ошо аудитория чоң адамдардан жардам сурагам да. Эч кандай эч кимден реакция болбой койду, анан сага жазгам. Болгону 1% алган Белес таксопаркын барыңыздар билесиздер. Урматтуу Москва шаарындагы айдоочулар, такси тармагында иштеген биздин коллегаларыбыз, эгерде мыкты таксопарк издеп жаткан болсоңуздар, анда барыңыздарга кайра Белес паркын сунуштайбыз. Бул парктын өзгөчөлүгү иштеген акчаңызды каалаган учурда без ограничения чечип алсаңыздар болот. Жана таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Баса электронный путевой листеги бар. Эгерде сиз электронный путевой лист алсаңыз 2%, без электронный анда болгону 1%. Андыктан келиңиздер, Белес паркында жаркылдата иштейли. Ошондой туугандар, өзүңүздөр көрүп атасыздар.
атайын ошол самолетке кетирген акчасын өзүнүн жанына алып калса, ошол Кыргызстанга барса, ошол жерде бир ишин бүтүрүп алса жакшы болот эле да. Мисалы үчүн бир семья Кыргызстанга кетиш үчүн азыркы учурда 100 миңден ашык акча кетти да. А ошол өзүнүн машинасы менен Кыргызстанга барса, бир 20 миң, 25 миң акчасы кетет да. Ошо безин, сезин чай ичкен менен беймарал кирип барат. Эс алып, ойноп, күлүп жолдо барып алат да. Ал эми самолет менен ушундай бир кыйынчылык учур болуп атат да. Ошого ушул нерсени карап, ич болбосо мындай, ич болбосо ушул российский номер менен келдиңби, 1 ай жүр, же болбосо 2 ай жүр, кайра кет. 1 айдан ашык, же болбосо 2 айдан ашык жүрсөң болбойт деп туруп, ич болбосо ушундай закон чыгарып берсеңиздер, могул жакта иштеген биздин жигиттерибиз кыйналбайт эле да. Азыркы учурда өтө көбү ушул нерсе чечилип берсе жакшы болот эле дегендер өтө көп, өтө көп. Ишенбесеңер ушул видеонун дагы комментарийине кирип карасаңыздар, бүт бардык өздөрүнүн ойлорун жазат да. Бүт бардык жазат. Бул 100 миңден ашуу бир билетке кыйын экен да. Мисалы үчүн акчасы аздар бар, башкалары бар, бардыгына эле бул нерсе баягы оңойчулук эмес экен. Ошого ушул жогорку кеңештеги урматтуу депутаттар, сиздер мыйзам жазасыздар. Мыйзам жазганда ушул элге жеңилдик болсо экен деп жазасыздар да. Ушул элдин бир күчүн ойлоп, ушул нерсени чечип берсеңиздер жакшы болот. Ушул силердин эле колуңарда, ошол нерсени жакшына карап чыгып, сиздерге деле мисалы үчүн жалпы ушул мигранттар кайрылып аткандар, өзүңүздөр шайлаган, ошо сиздер шайлаган ар бириңиздер мигранттар кайрылып аткандар. Могул жерде бир экөөбүз Болот Ибрагимов кайрылып турмат, Болот Ибрагимов ушуну карап бериңиздер деп, себеби ал да ушундай маселелерди көтөрүп чыгат го. Менин кайрылуум жогорку кеңештин депутаты Болот Ибрагимов сизге болсун. Мондай чет элдик российский номер менен Кыргызстанга кирүүгө жол ачып бериңизди суранам. Өзүмдүн атыман жана бардык мекендештердин атынан. Өзүңүз билгендей, ушу чет жерде иштеп жүргөн бардык мигранттар Кыргызстандын экономикасынын бир канча процентин ээлейт. Бизден барган акчалар биздин казынабызга көп эле түшөт да. Ошондо эске алып, чет жерде жашап жүргөн, Россияда, Москвада жашап жүргөн мекендештерди эске алып, ушу российский номер менен Кыргызстанга кирип чыгууга убактылуу болсо дагы жол ачып бериңизди суранат элем да. Анткени азыр өзүңүз билгендей, билеттин баасы өтө кымбат болуп атат. Мисалга алганда бир үйдөн 3-4 адам кете турган болсо 100 миңден ашык акча кетет да. Ушул өзүнүн унаасы менен барган болсо бир 30 миңдик расход болот. Калган акчаны ошо Кыргызстанга барып сарптаганыбыз жакшы да. Бир какой-то 4 саатка 100 миң берип коюп, болбосо бул лишний чыгым болуп атат. Ушул нерсени эртерээк чечип, биздин көйгөйүбүздү ойлоп, мыйзамды эртерээк киргизип, ушул нерсени закондоштуруп берсеңиз, ошону суранат элем да. Өзүңүз билгендей, ушул тактага азыркы иштеп аткан ишиңизге келатканда кыргыз элинен ушунчалык жардам сурап силерге ишенем деп келдиңиз эле, биз колдодук эле, эми бизди колдоп коюңуз. Ошондой башка нерсе суранбайбыз. Болгону ушул нерсе азыр өтө көйгөйлүү нерсе бул. Көбүнүн Москвада, Россияда көбү өзүнүн машинасы менен иштегендер, семьясы менен өз машинасы менен барып келсе өтө жеңилдик болмок да. Биз барганда только плюс алып барабыз, бензин куябыз, штраф төлөйбүз, 3 айга барсак страховка жасайбыз. Мунун баары Кыргызстандын өкмөтүнө түшөт да. Сиздерден башка биз көп нерсе сурабайбыз деле. Ошо урматтуу туугандар, кимде ким ушул видеону көрүп аткан болсо, башкалар менен бөлүшүп, комментарийге Болот Ибрагимовду белгилеп койсоңуздар. Анан жана көп аудиториясы чоң блогерлер жөн эле ушул видео көз алдыңызга чыгып калган болсо, мынтип өткөрүп койбой, сиз дагы белгилеп коюңуз. Репост кылып, жок дегенде бөлүшүп койсоңуздар болгону ушул эле. Ассаламу алейкум. Ушундай кылып бериңиздер сураныч. Эмесе бул мигранттар кыйналып калды. Өтө ушул Кыргызстанга өтө көп бир чоң салымдарын кошкон бул мигранттар да. Буларды да бир аз ойлоп коюңуздар. Ушул нерсе кете берсең да кыйналып калат буларчы. Кыргызстандан Кыргызстан номер менен бемарал биздин мекендештер Россияда айдап жүрөт. Биз эле ушул РФ номер менен бара албай атабыз да. Бул бир эле менин эмес, ушул мага кайрылган адамдардын баягы өтүнүчүн жеткизип атам да. Ушул бир кайрылып бериңиз деп атат. Билбейм, мен эми колума келгени ушул кайрылуу экен да. Балким ушул видеону көрүп, бирөө жарым көрүп, бир депутат көрүп, ушул ушундай болуптыр деп туруп, ушул нерсени чечип берип койсо, бул өтө чоң мигранттарга өтө чоң жеңилдик болот эле да. Жана айткандай,
100 миңге билет алгандан көрө 20 миң акча менен секин барып Кыргызстанга барып эс алып кайра келет эле. Азыр мына ушул учурда мисалы үчүн өтө көп бекендештерибиз баргысы келет. Баягы Ысык көлгө барып эс алгысы келет. Башка жерлерге барып эс алгысы келет. Үйлөрүн сагынат. Кээде бир жамандык иш болуп кетет. Срочно болгондо срочно акча таба албай каласың да. 100 миң болуп атпайбы? Азыр бир ай кетип атат. 100 миңден ашык айла жок, ушул безилдеп атып, семьяма билет алып кетирдим. Ошол машина менен мүмкүнчүлүк болгондо, ошо машина менен барып таштап кетет элем деп атат да. Бул өтө чоң бир көйгөй болот азыркы учурдачы. Ушул нерсени карап бериңиздер, урматтуу мекендештер да ушул видеого лайк басып, комментарий коюңуздар, жазыңыздар. Балким ушул жогорку кеңешке жетип калса, алар дагы карап, күн тартибине киргизип, ушул трибунадан сүйлөп, төрөгөгө айтып, президентке айтып, ушул нерсени бир чечип берсе, өтө чоң иш болот эле, Ошого ушул нерсени сураныч карап берип койсоңуздар. Мигранттардын чоң бир ушул көйгөйү болуп атат азыркы учурдачы. Сураныч карап, бир маселени чечип бериңиздер. РФ номерлерге Кыргызстанга кирүүгө уруксат бериңиздер. Ич болбосо айына бир жолу, ич болбосо ошол бир киргенде бир ай жүр, бир айдан чыгып кет деген бир закон киргизсеңиздер да, мени макул бардыгычы. Барсын, көрсүн, эс алсын, тууган урту көрсүн. Эми бул жакта эле жүрө бербейт да. Мурда жакшы болчу экен эле. Ошол барып, мен мына ошол РФ номери менен барат эле да. Азыр көпчүлүгү таксиде жүрөт. Ошол таксилер өзүнүн эле такси машина менен урган бойдон кетип калат эле да. Азыркы учурда мындай болбой атат да. Ушул жагын бир карап берсеңиздер, өтө сонун болот эле. Чоң рахмат, бар болуңуздар.